Алладан мурда ким бар эле? Биринчи суроо. Экинчи суроо: Алла Таала ушул учурда эмне кылып атат? Үчүнчүсү: Алла Таала кайды карап турат, кай жакты карап турат? Мындай суроолорду берген экен да. Ошо аалымдар анан ал жерде, ошол жерде отурган унчукпай калыптыр. Алла каякта карап турат десең, Алла Таала азыр эмне кылып атат деди, ушул учурда эмне кылып атат деди. Так, анан кийин Алла Тааладан мурда эмне бар? Эч ким суроо бербей калган экен. Абу Ханифа рахматуллахи айтыптыр падышага: «Урматтуу падышага, уруксат берсеңиз, ушул суроого мен жооп берсем болобу?» — дейт. Анда баягы суроо берүүчүгө айтыптыр: «Сиз суроо берүүчүсүзбү же жооп берүүчүсүзбү?» — десе, «Мен суроо берүүчүмүн». Тактап алайлы биринчи. «Анда мен жооп берүүчүмүн. Сиз түшүңүз, суроо берүүчү пасттан суроо берет, жооп берген бийиктен жооп берет», — деп. Биринчи ушул ишти кылыптыр. Баягы отургузуп, дагы отуруп: «Сиздин биринчи сурооңуз: Алла Тааладан мурда ким бар эле? Мен сизге айтайын, бештен ылдый санаңыз», — дептир. Беш, анан санап тур ал: төрт, дальше үч, дальше эки, дальше бир. Бирден кийин десе, ноль дептир. Жок, барбы десе, жок дептир. Болду, Алла бир, андан мурда эч ким жок дептир.